Кыргыз театры элдин руханий маданиятынын башаты. Тарыхына кайрылсак, алгач Октябрь революциясына чейин кыргыздарда театр болгон эмес. Кийин куудул, комузчу, манасчылар маданий борборлордун түзүлүшүнө өбөлгөй болушкан. 1918 жылы Рахманберди Мазаминовдун салымы менен алгачкы театралдык мектеп ачылган. Ошентип Мазаминов кыргыздын театралдык кыймылынын биринчи негиздөөчүсү болуп калган. Октябрь революциясынан кийин театр дүркүрөп өнүгүп, спектакльдер коюла баштаган. Өнүгүүнүн натыйжасында борбордо 1941 жылы кыргыз драма театры ачылган. Ал эми түштүктө 1972 жылы Султан Ибраимов атындагы Ош драм театры ишке кирген. Ошол күндөн тартып аталган маданий жай алгылыктуу жумуштарды аткарып келе жатат. Ошто биздин театрыбызда чоң республикалык театр фестивалы өттү. Ошол фестивалда өтө жакшы ийгиликтер менен биздин театрыбыз 3-чү орунду алды. 9 театрдын ичинден. Ал эми ушул келген көрүүчүлөр ушул 9 театрдын бардык спектаклын Ош шаарынын эли көрүп, ушу күбө болду деп ойлойм. Бабур атындагы Ош мамлекеттик академиялык өзбек драма театры 1914 жылдары негизделип, борбордук Азияда Өзбекстандагы Хамзадан кийинки экинчи байыркы маданий жай болуп эсептелет. Быйылкы жылы көптөгөн сценарийлерди сахналаштырып, маданий иш-чаралар арбын өттү. Баса белгилей кетчү нерсе, Айгүл Манас спектаклин иштеп чыгышып, элге тартуулашты. Быйыл маданият тармагы жемиштүү иштерди аткарды. Анткени президенттин жарлыгы менен белгиленген тарых жана маданият жылы бир топ иш-чараларды өткөрүүгө жол ачты. Театрларда драмалар көрсөтүлдү, ал эми спектакльдерди аткарууда актерлордун чеберчилиги чоң. Алардын көпчүлүгү көп жылдан бери үзүлүү эмгектенип келет. Биздин артисттерибиз ушул өзбек республикасында Ташкент шаарында окуп келгендери бар. Москвадан бүтүрүп келгендери бар, Россиядан жогорку окуу жайларына, Бишкектен бүтүргөндөрү бар. Мен ойлоймун, ушул бизде жалпы ушул театрга актер актрисаларыбыз жетиштүү, бирок азыр жаштардын арасында аз болуп атат чындыгында айтканда. Албетте, ийгиликтер болбой калган жок. Болуп келатат. Кайрадан өсүү, кайра жаралуу процесси башталып калды. Эми ошол 25 жылдан бери мына бүгүнкү күндө Кудайга шүгүр, жалпы маданият анын ичинде театр искусствосу кайра өзүнүн өнүгүү жолуна түштү. Себеби кадрлар менен толукталдык. Мурдай иштеген биздин абдан чоң дүйнөсү кенен актер агаларыбыз, эжелерибиздин көпчүлүгү шартка байланыштуу биздин театрдан башка театрларга өтүп кетишкен. Башка жылдарга салыштырмалуу маданият жылында эл арасында тарыхый драмаларга кызыгуу жаралып, көрүүчүлөрдүн саны да өскөн. Айрыкча театрлар аралык фестиваль өткөрүлгөн мезгилде эл залга батпай, актерлордун жараткан образдары көрүүчүлөрдүн купулуна толгон. Биз мурунку убактарда ойноп атканда залдын бир жарымы бир болчу да, анан зал толуп турса дагы актердун купулуна дагы толуп да, ошончолук нерсе болот. Анан жакында биз фестивалда өткөрдүк. Ошондо фестиваль өткөргөндө Баткен театры Жамиле спектаклин коюп келди. Ошондо бир бала келди да, кеч калып келди. Анан кийин болду спектакль бүттү десек, мен Жамиляны көргөн келдим эле дейт да. Ушунчалык жаш балдардын, азыркы биздин өспүрүм балдардын театрга болгон, чыгармачылыкка болгон сезимдери ойгоно баштады деп ойлойм да, именно театрга. Азыркы убакта жаштардын көбү театрларга эмес, шоу концерттерге кызыккандыктан Ош шаарынын тургундарына акыркы жолу качан театрга баргандыгы тууралуу сурамжылоо жүргүзүп көрдүк. Бир ай ашык болуп калды. Театрга Ошко келип катышып кеткенмин Бабурга. Театрга акыркы жолу билбейм, бирок мен Бабур театрына баргам, ага конкурс боюнча баргам. Театрга акыркы жолу мурдагы жылы баргам. Бизде сармердендер болот өткөн. Айылга жашаганга байланыштуу көп болду, бар эле эми чын. Театрга акыркы жолу бир ай мурун баргам. Театр кантсе да руханий байлыктын бир бөлүгү. Коомдо театрды көздөй кадам таштагандардын саны арбыганы кубандырат. Ошентсе да жаштар оюн зоок программаларын көрүүгө эмес, спектакльдерди көрүшсө тарыхыбыздан эле эмес, маданиятыбыздан да кабардар болушмак. Айнура Абдиназар кызы, Дарика Жаныбек кызы, Таң Нуру.